Шербет Өкөналиева 64 жашта. Ал 3 небересин багып, Бишкек шаарынын четиндеги батирде туруп, ушул куракта мектепте пол жуугуч болуп иштеп, акча табат. Жумуш деп ысык суукка урунуп жүрүп, колу бутунун муундарында оруксуну пайда болгону менен каарманыбыз тагдырга, жашоого тарынбай, дайыма минтип жылмайып жүрөт. Жай сүйлөп, баарына шүгүр кылган Шербет апа менен болгон маекти сунуштайбыз. Жумгал районунан, Кысарт айылынан келген ушу балдарымдын эмесинен. Келиним, эми кызым деген кичинекей баласы менен, бир жашта баласы менен калып калып, анан ошону багышайын деп келгенден калып калдым ушул жакта, балдар окуп калды. Эки баламдын бир кыз бир уулу бар, кызымдын бир баласы бар, ошо үчөөнү окутуп атам азыр. Жаштары канчада? Жаштары бирөө 14, бирөө 13, бирөө 12. Үчөө тең окуйт. Бирөө 8-нчи кызым 8-нчи класстан окуйт. Эки эркек балам болсо 7-нчи класстан окуйт. Бир балам кызымкы, эки кыз менен бирөө бир балам уулумку. Ал балдар кандайча сиздин колуңузда болуп калды экен? Эми турмуштун эмесинен да. Шартынан. Турмуштун шартынан ошол экөө менин колумда болуп калды. Канча убакыттан бери Бишкектесиздер? 10 жылдай болуп калды. Мурун ошо жакта бир атам бар болчу. Атамдын инилери да ошонукуна келип калдык. Анан ошо жакта жашап жүрдүк, балдарым окуп атышат. Анан атам каза болуп калды, анан кийин квартирага чыгып кеттим. Кызыңыз жаныңызда беле? Эң чоң кызым жанында болуп ал кездечи. Ошо чоң кызым менен чогуу болдук. Кызымдын турмушка чыгып кеткенине 2 жыл болуп калды. Ага деле турмуш кур дедим. Ага деле жашоо керек да, анан мени баласын карап жүрө берсе да болбойт да деп. Ушул эле квартирага келдим чыкканда. Ушул эле квартирага келдим. Ушу дагы жумалдык бала. Ушуну таап алып ушул квартирага келдим. Анда жанагы кызым 2-нчи класс, балдарым 1-нчи класс болчу. Ошо боюнча эле ушул квартирада келгенден баштап эле 3000 төлөп эле жашап келдим. Ушул баланын жардамы көп тийди мага хозяйнымдын. Ошондо квартирага төлөш үчүн күнүмдүктө жашоо тиричиликке акчаны кайдан алып атпайсыңар? Пенсиям, кызым Швецияда иштечи. Анан өзүм 10 000 могу 80-чи мектепте иштечимин. Ошону менен жашап келем. Я. Эмне иш кылчу элеңиз? Техничка эле пол жууйм. Пол эле жууйм. Ушул кезге чейин пол жууйм. Быйыл акчабыз кыскарды марттан баштап. Карантинге карап. 2 ай акча алган жокпуз. Канчага кыскарды? 500 кыскарды. 5 000 кыскарып калды. Ошондо 10 000 алчумун. Азыр 5 600 алдым. Жашоо тиричиликке жеткириш кыйын эле. Кыйын эле болуп атат. Продуктыларды алабыз, свет төлөйм, квартплат төлөйм. Ушунун баарын төлөгөндө эле айдан айга жетип, балдардын бутун түшөт экен, үстү түшөт экен дегендей. Кийим кечеси, окуу куралдары. Ушулар болгондо эле айынан айга жетпей калат экен чынына келгенде эле. Балдар чоңойгон сайын расход көбүрөт. Расход көп эле болот экен. Кийими да чоңоет экен дегендей. Баскандары деле чоңоет экен анан. Каарманыбыз андан ары пол жууп иштеп атканыма быйыл 8 жыл болду деп сөзүн улады. Ага быйыл 8 жыл болот мектепте иштегениме. Эми бир күнү жакшы болот дегендей. Бир күнү жаман болот, бир күнү оор болот дегендей. Бир күнү жеңил болот. Турмуштун эмесине чыдайт экенсиң да. Кыштын күндөрү кыйынырак да? Кыштын күндөрү деле кыйын эле эми. Жаз менен күз кыйын болот, баткак болот, топурак болот. Ошончо баланын кирип чыкканы, ошончо адамдын кирип чыкканы кыйын эле да, кыйын эле болот.
Оор көтөргөнгө туура келет. Мустак сууга кол салганга туура келет. Ошонун баарынын кесепети ден соолугуңуздан билинген жокпу? Билинип эле атат. Эки бутум ооруп атат, эки колум ооруп атат, давление болуп атам, ушундай эле. Кыйынчылыктар болуп эле атат, ооруп эле атам. Анан эми эптеп ушул балдарды алга жеткирип алсам деген ойдомун. Балдарым эптеп алга жетип, киши катарына кошулуп калса деп ойлойм. 3 жыл болуп калды ушу бут колунун ооруганычы. 3 жыл болуп калды. Өзүң айткандай акчанын жоктугунан барбай да коем. Дарыгерге. Дарыгерге барсам дары жазып берсе, бирин алсам бири кымбат экен деп албай да коем дегендей. Анан ошентип эле азыр күчөгөнсүп калды. Былтыр аябай көрүндүм, бирок былтыркы жай көрүндүм. Доктурдан эч результат чыкпай койду, анан кыргыз таап барып көрүнүп, ошонун дарысы менен жакшы болдум. Бул эле эки тисе морит, анан могу эле женим морит. Томук? Жок, томуктун алды боо жеминчи. Анан эле бүттү бели менен ылдый эле оору эле баспай калам. Анан жатып каласың? Жатып калам да. Анан укол алып, анан кеталан ичип иши кылды, ушинтип эле кетатефен ичип эле бир балекеттерди кылып эле анан баксам эмне кылам. Чоңдук колум болсо момунтип эле быйыл ушундай болуп атат. Шишигенсип эле калтырап эле шишигенсип элечи. Могу муундарым быйыл күчөп атат. Мурун болсо баягы ийинсин менен бери ооруганда майсай сүйкөп, доктурдун берген масын сүйкөп коюп эле жүрө берчүмүн. Антип ден соолугунда маселе жаралып калганда неберелери ар жагынан чыгып апалап ага кам көрүшөт. Ап кел дегеним ап келет, дары ап кел десем дары ап келишет байкуштар. Доктурга жанагы чоң кызым жоктугу, кичинекей кызым жетелеп барат. Анан кийин дарыларын ошолор эле ап келип укол сайдырып, ошол ушулар эле көпчүлүгүн ушулар эле карайт. Чоң кызым кеткен ушул үчөөнү эле эметип калдым. Тиричиликке үйрөнүп калышты. Тиричилик эми үйрөнүп атышат. Өз оокаттарын өзү жасайт. Нан пандарын салып жейт дегендей, жарма журма тамак тумактарын өздөрү эле жасап жеп, жайкы кирдилерин өздөрү жуушат. Жарып калышы? Жарып, анан кыш кызын көп да. Анан машинеге жууп берем. Жайкы кызын күнүгүсүн күнүн эле өздөрү жууп алышат. Кышында бул үйдө кыштаган муздак эмесми? Миш коюп алабыз. Миш коюп алабыз дагы билинбейт. Тиги комнатага барыңыздар. Экөөбүз эки үйдөн сонун жылыйт миш койгондо. Анан светке акча көп кетет экен. Андан көрө эптеп бир тонна көмүр алып алам. Ошол жыгач багач жүрүп келишет балдар. Жанагы балдык балдарымдын атасы жыгач жүрүп берет. Кээде өмүргө деле жардам берет. Анан көпчүлүгүн кызым байкуш тартчу, анан эми кызымдын үй семьясы болуп калды деп мага тийишпей калдым. Өлкөдө коронавирус илдетине байланыштуу аралыктан окуу системасы ишке киргени бул үй бүлөдөгү 3 окуучу сыналгысыз, уюлдук телефонсуз билим ала албай калат. Балдарды билимден калтырбайын деген каарманыбыз банктан насыяга акча алып, неберелерин тиешелүү жабдыктар менен камсыздаганын айтат. Кредитим бар. Эмнеден улам алганга туура келди? Балдарым былтыр эме болуп калды да. Жанагы дистанционный. Анан телевизору сусулуп калды. Мурунку эски телевизор болчу. Айла жок телевизор алып бердим балдарыма. Анан телефондору дагы эме болчу, бир телефон алып бергем үчөөнө. Анан дагы жакшы мектеп бир телефон берди кызыма. Бир Америкадан деп ушундай келген кыздар бир телефон берип кетти. Анан кудай жалга экөөнүн эки телефон болуп калды үчөөнү. Кредиттен кутулуп кеттиңизби? Кутула элекмин. Могу кризистен эмеге чейин созбом, эмки айдан баштап төлөйм. COVID-19 илдети бул үй бүлөнү каржы тартыштыгына эле алып келбестен саламаттыгына да тие өткөнүн каарманыбыз аталган оору менен ооругандагы сезимдерин минтип айтып берди. Мен да оорудум. Аябай оорудум.
Анда чоңусун келип анан бакты. Кандай өттү? Оор эле өттү чындык. А эмеге барган жокмун, байынсага барган жокмун, бирок эме көрүнүп эле капельницанын сырттан алып аттым. Эмнени сескенде бүт эле муусунун баары кетет экен. Жаман болот экен. Тамак ичпей калдым, кусуп калдым. Мана кусканым басылгандан кийин оңолдум да. Канча күн оорубуз? 15 күндөй оорудум. 15 күндө ошо жакшы боло албай, жакшы боло албай, 15 күндөн кийин анан кусканым басылгандан кийин эси алып, кичине оңоло баштадым. Негизи бул көпкө эле жүрөт экен. Тер басып, алың кетип, көпкө жүрөт экен. Жайлата деле жакшы эметпей эле. Эч жака да чыккан жокмун, эч жака барган жокмун. Өлүп калсам ушул үчөө эмне болот да? Эркек балдар, эркек балдар кысым эмне болот деп көпчүлүк кысымга ойлоп атты. Кичинекей кысымды. Кантсеңиз неберелериңиз чырылдайт? Чырылдайт. Аны айтпайм да мен. Айтпайм, эчтеке дебейм, жатам. Анан жалдырап карап эле жатам байка. Чоң кысым сезип, эми ушуларды ойлонбо, өзүң ооруп атсаң деп урушат. Булар эми бутум чоңойбуду, кичинекей. Неберелерин кенедей кезинен чоңойтуп келаткан эне балдардын бели кат элек болсо да иштеп акча таап, өз керегине жаратканга жарап калышканын биресе кубануу, биресе сыймыктануу менен айтып бере отурду. Кысым быйыл тетиги сокулукка барып батыраң жаап кан жерден иштеп келди, бир ай 10 күн иштеп келди. Бакышым биртке акча таап келип, бүт окуу куралдарын алды өзү, ошо үчөөнүк өзү кийинди. Анан кичинекейинин тиши жаман болуп 3 жылдан бери протез киет. Ошо тишин быйыл жакшылатып ал деп сен ошо тиш доктурга барып сүйлөшүп келди, биз тишин суурутуп калганын сүйлөшүп келди. Ошого өзү акча 6000 акчасын төлөп берип айттым, кой акчаңы жоготпой калам, тишиңди оңдоп албай 8-класс болуп калдың деп анан кысым ошо тишин төлөп окуу, мектепке курал жабдыктарын бүт алып алышты үчөөнүкү. Эркек балам байкуш барып батыраң теремдеп барып кичинекей да белим деп келди, ал бут кийимдерин таап келди экөөнүкү. А деле сеп болот экен мага. Аларды көрүп алып өзүм ыраазы болдум. Байкуштарым эмдигисиле мындан дагы чоңоюп калышат экен. Ошо деле дем берет экен. Калп айткан менен болобу, ошо деле дем берет экен. Байкуштарым кичине мен өлүп калсам деле коргобойт экенсиңер деп ыраазы болуп кичине ичимден эме болуп калдым. Эмне кылам, өзүм деле ойлойм, ушулар чоңойсо, кичине алга жетсе. Сиздин жаныңыздан чыкпай коргоп жакшы көрүшөт? Чыкпайт эчтеке. Тиги кызым баласын быйыл мени ооруганда алып кетейин десе барбайм деп койду. Мээрими жүзүнөн, айланып кагылып сүйлөгөн сөздөрүнөн билинген Шербет Өкөналиева балдарына батасын берип, баскан турган сайын аларга кең келечек, бакыт тилейни отурат. Ушу балдарым эле чоңоюп, кичине үстүлөрүнө там болуп калса деп ойлоном. Кыялданган ушу эптеп ушулар бирдеме болуп, ушулар там алып, өздөрү бир жер бере алып, бирдеме куруп алса деп ойлоном. Ушулар ыймандуу болсо экен, ынтымактуу болсо экен, бири бирине кайрымдуу болсо экен деп ойлоном. Өзүңүз үчүнчү? Өзүм үчүн эмне, эми ушулардын эле жакшылыгын көрүп, ушулардын жамандыгын көргөзбөсө экен, ушулардын эмесин көргөзбөй эле кудай алып кетсе экен деп да ойлойм. Коюңуз жашсыз. Жаш болгондо чындык эми эметтик да ушулар кокусунан чоңубу, кичинесиби, эмне жакшы болуп эле турган кезде кетип калсаң деле жакшы да, армандуу болбой. Бан турган сайын бата бересиз? Бата берем балдарыма. Намазда ушулардан дуба сурайм, тилек сурайм. Кандайдыр элден жардам болсо сизге бир түрткү болот эле, аз да болсо? Аз да болсо түрткү болмок, жардам болсочу. Ушу балдарым кичине алга жетип калса жакшы болот эле да.
Кандай жардам сурайм бир албайм. Эми элди өзү таразалап, ойлоп, өздөрү Кудай Алла эмес колунан берген жардамдарын берсе балдарыма.